Лейлекте 36 чакырым жолдун Самат айылын аралап өткөн бөлүгүнүн бир тарабына гана жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуар курулат. Азыркы учурда орду калтырылганы менен жумуштар баштала элек. Ал эми ууну акаттаган жолдун асфальты төшөлүп бүткөн. Азыр жол мындай тегиз болуп калды, машиндер өтө катуу жүрөт. Жолубуз узкий. Энди жаш балдар мектепке келет, мал бал айдайбыз. Жолго чыкканда бул жолдун бир четинен экинчи четиге чуркап өтүшөт. Мектеп бир жагыда жайгашкан болсо, үйлөрү бир жагыда жайгашкан. Начальник класстын балдары мектепке жөнөгөндө сопровождение кылып келип атабыз да. Мектепке чейин дагы, мектептен чыккандан кийин үйгө чейин дагынчы. Өзүбүз жолду узатып барышка мажбур болуп атабыз. Жолду кесип өтүү жаш балдарга эле эмес, кары картаңдарга да кооптуу. Жумуштар толугу менен бүтпөгөндүгүнө байланыштуу жол белгилери да коюла элек. Жол бүтпөй жатып 5 жашар баланы автоуна койдуруп да кеткен. Кырсыктардын алдын алуу үчүн жолдун эки тарабына тротуар курууну жашоочулар талап кылышууда. Эми наркы чекесине кылып койсо болсо керек да, эми эки жагыдан. Эми наркы чекеден бир айыл балдар нар жака кирет, мындан бул жака кирет. Мында өтүшкө коркобуз. Неме жок, пешеход жок, светофор жок жетте. Билбейбиз качан курулат. Эми кышта келип калды, быйыл да калып кетеби деп отурабыз эми. Мына жолдо түштү, бирок көйгөйдү жаратты, көйгөй эмнеде турат? Неме башаламандык болуп жолдорду салды, бирок тротуары жок салды. Бир жагында бар, бир жагында жок. Элдин уюгунда ал гана эле эмес, чоңдорго кайрылдык. Мына ушундай бизде кокустук болду. Рахманы Жапардын 5 жашар небересин десаттан чыккандан машина тебелеп кетти десек айтат, алардын биз проект менен иштегенбиз дейт. Министерствосуна барсак каражатыбыз жок дейт. Жолчулардын айтымында бул айылдын тротуар маселеси жол курулганга чейин эле ишке ашпай турган болуп чечилиптир. Мэрия тарабынан да тургундардан сурамжылоо жүргүзүлүп, көпчүлүгү долбоорго макул болгон. Реабилитация жолдо мурда өзү бир эле тротуар бар эле бир жагынан. Ошон үчүн реабилитация болуп атканда биз ошол тротуарды оңдоп, жаңылап салынып атат. И проекти бир эле жагынан каралган. Мэрия болсо элдерден опрос кылып чыккандан кийин элдер каршы чыкты. Дополнительно тротуар койгонго. Муну бизге бүт кайсыл ким кайрылып канча адам экенин бүт баары кагаз маалымат менен берилген. 1 миллиард 200 миллион сом каржыланган жол Лейлек районунун каттамын Тажикстандан көз карансыз кылат. Бирок тургундардын коопсуздугун жергиликтүү бийлик эске алган эмес. Жолдун ачылыш аземине өкмөт башчысы катышууну убадалагандыктан тургундар арыз муңун эми премьер-министрге түз жеткирүүгө камынып турушат. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.